Ош шаарынын аймагындагы 300-дөн ашык эски үлгүдөгү Г, Т жана П формасындагы жарнамалык такталарды алып салуу иштери аяктады. Бул иштер шаардын көчөлөрүндөгү инфраструктураны жакшыртуу жана иретке келтирүү максатында жасалды. Баш аламан илинген жарнамалык тактайчалар буга чейин шаардын көркүн бузуп келген. Шаардагы өзүңүздөр көргөндөй шаар аймагында администрация президенти кат келген, каттын ичине тиркелип сүрөттөрү менен келген. Анын ичинде 309 шит боюнча маалымат келип, ошолорду алып салуу боюнча тапшырма түшкөн, протокол тапшырма түшкөн бир нече жолу. Ошонун негизинде биз бүгүнкү күндө реклама жарнама калканчаларын баардыгын алып салдык. Алып салганга чейин жеке ишкерлерге бир нече жолу эскертүүлөр кеткен. Ошону өз каражатыңыздарга, өз эсебиңиздерден алып салып 31 августка чейин бошотулсун депчи. Бирок тилекке каршы бир дагы жеке ишкер тарабынан алынбады. Алынбагандыктан анан биз жанагы протокол тапшырма мөөнөтү болгонуна байланыштуу жапа тырмак мэриянын жалпы жамааты чыгып, биз УМС башында туруп ошону алып бүгүнкү күндө мына элдин дагы оозунда айтып көрүп атасыздар, аябай жакшы шаар эс алып дем алып калды деген көрүнүштөр болуп атат. Өзүм деле как жаран катары негизи алгандан кийинки көрүнүш өзүбүзгө жагымдуу болуп, кылган ишибизге өзүбүзгө өзүбүз алкыш айтып отурабыз да. Жалпысынан шаар боюнча 300-дөн ашык эски үлгүдөгү Г, Т жана П формасындагы жарнамалык мегаботтор бар. Жеке ишкерлер менен түзүлгөн буга чейинки келишимдер эми жокко чыгат. Ош шаарынын мэриясынын муниципалдык менчик башкармагынан билдиришкендей, эми шаардын аймагында LED экрандар орнотулат жана жеке ишкерлер менен келишим башынан түзүлүп, шаардын казынасына акча каражатын түшүрүү аракеттери мыйзам чегинде жүрөт. Жалпы 309 калканча боюнча алып салуу боюнча келген, анын арасынан 4 гана мегаборт деп алар турат. Себеби ал шаардын көркүн бузуп коёт экен. Буга келсе ал анын ордуна дагы каралат. Бүгүнкү күндө алардын ордуна архитектура атайын мам курулуштун нормаларына ылайык именно ушул LED экрандарга шаардык кеңештин дизайн кодун өткөрдү. Токтому мына бүгүн же эртең колуна алышат. По-моему, уже алды. Алгандан кийин уже булар аны алып эле күтүп отурбастан, мен архитектурага мындай иштеген адам катары эмес, маалыматтын бар катары айтайын. Алар ошол кайсыл жерге канчалык деңгээлде нормаларга ылайык, мисалы үчүн светофордон ушунча метр болуш керек, жанагы троллейбусный линиядан ушунча болуш керек деген тарзде нормаларын иштеп чыкса, бизге берет УМС муниципалдык менчик башкармалыгына. Биз анан аны жетекчилик менен жыйын өткөрүп, комиссиянын чечими негизинде кимге кандай тарзда беребиз, аны эми Кудай көрсөтсө, LED экрандар ордун толуктап буюрса, жеке ишкерлер ишти алып бара беришет. Ал эми ага улай эле жарнактардын жана коммерциялык түйүндөрдүн аталыштарын кыргыз тилинде жазуу иш аракеттери да жүргүзүлө берет. Буга чейин биз жарнамаларды илүүдө алдын ала эскиздерин даярдап, бизге келишип, анан текшерилип макулдашылгандан кийин анан илинчү. Мына ушул система кайра эле уланат. Албетте, биринчи кезекте мамлекеттик тил мыйзамынын талаптарынын аткарылышын көзөмөлгө алышыбыз керек. Ошондуктан жарнамаларды алууда азыр эми LED экрандарга илинүүчү жарнамаларды дагы алдын ала көрүп, аларды мамлекеттик тил мыйзамдарынын сакталышы, ошол эле учурда кыргыз тилинин жазуу эрежелеринин бузулбашын карап туруп, ошого карап анан макулдашылып, андан кийин уруксат берилет да. Ошол эле учурда бизде мыйзамда эл аралык брендтерге өзүнүн түпкү жазуусунда берилүүгө уруксат берилген. Анткени Кыргызстан соода, дүйнөлүк соода уюмуна мүчө болгондугуна байланыштуу мыйзамда дагы уруксат бар. Ошондуктан эл аралык брендтер же болбосо кыргыз патенттен бренд катары катталган күбөлүгү бар ишкерлердин аталыштары, жарнамалары, мына ошол аталышы ошол жазуусунда берилет. Аларга уруксат бар, бирок анын жанындагы түшүндүрмө сөздөрү, башка жарнамалык маанидеги жазылган сөздөрдүн баардыгы мамлекеттик тилде берилиши шарт. Мындан сырткары расмий тилде дагы жазылганга уруксат бар, бирок биринчи кезекте мамлекеттик тилде ал биринчи кезекте турушу керек жана шрифттин өлчөмү бир аз чоңураак болушу зарыл. Андан кийин экинчи
Катарда бир аз кичинерээк шрифтте расмий тилде дагы жазууга болот. Шаардын көркүн ача турган заман талабына ылайык LED экрандар эми коюла баштайт. Бул иш аракеттер өлкө аймагында жүрүүдө. Мындай тапшырма өлкө президенти тарабынан коюлган. Гүлжана Жыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.